Коомчулуктун башкы талабы бийликтин жоопкерчилиги. Мындан улам сунушталып жаткан баш мыйзамды даярдоодо бийликтин жоопкерчилиги эске алынды дейт талдоочулар. Колдонуудагы баш мыйзамдан конституциянын жаңы долбоорундагы негизги айырмачылык аткаруу бийлигинин иш алып баруусуна президент жоопкерчиликти алат. Президент аткаруу бийлигинин түзүмүн жана курамын өзү аныктайт. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасын, анын орун басарларын жана башка мүчөлөрүн жогорку кеңештин макулдугу менен дайындайт. Буга чейин бизде традиция болуп калганда калыптанып калган. Күнөөнүн баарын өкмөткө, ошонун башчысы премьер-министрге артып коюп эле өкмөттү отставкага кетирип коюп, мына көнүмүш адат болуп калганда, азыр болсо бул конституциянын өзгөчөлүгү ошол аткаруу бийлигинин башына президент келип атат да. Ошонун кемчилигине дагы баарына бардык жоопкерчиликти мойнуна алып атканда да мына өзүм жооп берем деп атат. Элдин алдында өзүм жооп берем деп атканы бул абдан бир чоң жоопкерчилик тап келет да. Баш мыйзамдын жаңы долбоорундагы дагы бир орчундуу өзгөчөлүк элдик курултай институтунун кирип жатканы. Демек элдин үнү эсепке алынат. Президент өзүнүн демилгеси жогорку кеңештин же элдик курултайдын сунушун эске алуу менен мыйзам чегинде министрлер кабинетинин мүчөлөрүн жана аткаруу бийлик органдарынын жетекчилерин бошотот. Муну менен катар мамлекет башчы элге, жогорку кеңешке, элдик курултайга өлкөдөгү абал жана мамлекеттин ички жана тышкы саясатынын негизги багыттары боюнча жыл сайын кайрылуу жасайт. 11 апрелде мыйзамга атайын референдумга чыгарылып атат конституциянын долбоору. Ал эми биз болсо, мен как конституциялык кеңеш менен мүчөсү катары, биз конституциянын долбоорун 3 айга чукул катуу иштеп, толугу менен иштеп, эл аралык стандарттарга туура келтирип өткөрүп бердик. Мен ойлойм, азыркы конституция көптөгөн талаптарга жооп берет. Биз мыйзам бузган жокпуз. А бул мурдагы конституцияны мындай жакшыртылган, күчөтүлгөн долбоорду иштеп чыктык. Бирок бул жерде эки артыкчылык бар. Биринчиси президент болсо аткаруу бийлигинин башына койдук президентти. Мурда аткаруу бийлигине эч ким жооп берчү эмес. Мындан кийин ошо президент мамлекет башчысы толугу менен жооп бере турган болду. Экинчи элдик курултай институтун киргиздик. 2010 жылы кабыл алынган баш мыйзамдан айырмаланып жаңы конституциянын долбоорунда адам укугун коргоого багытталган беренелердин саны көп. Ошол эле маалда балдар укугун коргоо боюнча ыйгарым укуктуу өкүл дайындалат. Жалпы жарандардын, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын жана эмгек мигранттарынын укугун коргоо боюнча беренелер камтылды. Мурдагы конституцияларда Манас жөнүндө бир ооз да сөз жок болчу. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, канчалык этек жеңибизди каксак дагы, чамынсак дагы манасыз биз кадам таштай албайбыз. Манас дегенде эми көпчүлүк ойлоп атат да, бул архаикалык, бул эски көз караш, эски дүйнө тааным деп. Жок, манастын өзгөчөлүгү ушунда, манас ар дайым, ар качандан, бир качан заманбап. Конституция мамлекеттин башкы мыйзамы, жогорку юридикалык күчкө ээ укуктук ченемдик акты. Баш мыйзам мамлекеттин саясий, укуктук жана экономикалык тутумунун уңгусун аныктайт. Нургүл Жумабекова, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.